Пайгамбарыбыз айтат: ким истигфарды бекем кармаса, Алла Таала мага баардык тосулуп калган, жабылып калган жолдорун баардыгын ачып салат дейт. Азыр айтып атпаймынбы, мына ушу менин баламдын жолу жабылып калды, бир дем салып бересизби, жол ачылып кетсин. Багы жабылып калды, дем салып бересизби, багы ачылып кетсин. Же бир кайсыл жерге барып кой союп келейли, эмне кылайлы деп. Токто, истигфарды карма. Пайгамбарыбыз айтып атат: истигфарды эле карма, эч жака баргандын кереги жок, эч кандай дем салдыргандын кереги жок, эч нерсе кылгандын кереги жок. Үйүңүздө турасыз, Алла Таалам сизге жолуңузду ачат, багыңызды ачат, бейишиңизди ачат. Алла Таала жүрөгүңүздү ачат, хидаяттын эшигин ачат. Качан истигфар кылыңыз. Алла Таала эмне деп атат? Ушундай баардык тардыктан кеңдик кылып коет экен. Жүрөгү сыгылган, көкүрөгү сыгылган, Алла Таалам кең кылып коет жүрөктү. Экинчиси, баардык кыжалатчылыктан Алла Таала мага курсанчылык берет. Үчүнчүсү, ойлобогон жерден Алла Таалам ырыскысын жеткирет дейт. Ойлобогон жерден ырыскысын Алла Таалам алып келип берет. Ошон үчүн, иншалла, истигфар кылайлы. Астагфируллаха ва атубу илейх. Эң кыска, эртең менен 100дө, кечинде 100дө, андан көп болсо дагы жакшы.